Эпидемиянын өлкөсүнө жайылганына 5 айдын жүзү болуп калды. Ушул убакыт аралыгында халкыбыз көптөгөн кыйынчылыкты башынан өткөрсө, көпчүлүгү жакындарын жоготуп, сыздап турган чагы. Ал эми тажрыйбалуу медиктер, ыктыярчылар жөнөкөй эл менен биргеликте ооруган бейтаптарын жанын сактап калуу үчүн алпурушууда. Анткени менен Кыргызстанга чоң суммада акчалар бөлүнгөнүнө карабастан, али күнгө дейин экономикалык жана медициналык каражаттар жетишпей келет. Ушул донорлордон келип түшкөн акчалар эмнеге жумшалгандыгын өлкөнүн келечегине кайдыгер караган адамды дагы кызыктырса керек. Ал эми мамлекеттик инвестиция долбоорун бөлүм башчысы Нурбек Мамасадыковдун айтымында чет элдик кредиттик донорлордон мамлекеттин казынасына 333 миллион доллар акча каражаты келип түшкөн. Негизинен акчалар пандемияга каршы күрөшүү үчүн бөлүнгөнү карабастан, ал акчалардын кичинекей кызматкана медицина тармагына бөлүнүп берилген. Азыркы тапта бизге 44 миллион доллардын тегерегинде кетти. Ал болжол менен алганда 3,13 миллиард сомго жетет да. Бул башка тышкы өлкөлөрдөн келген акчалар. Мындан тышкары дагы республикалык бюджеттин эсебинен дагы бөлүнүп жатат. Бюджеттеги акча каражатынан каралып, бекитип берилген. Ошондой эле тыштан келген жардамдардын эсебинен азыркы учурда 3,13 миллион доллар акча каражаты келди. Саламаттыкты сактоо тармагына ошол эле медиктерге компенсация берүү боюнча керектүү товарларды, медициналык жабдууларды алуу боюнча дагы жана ИВЛ-дерди сатып алганы көбүнчөсү атайын камсыздандырылган фонд аркылуу келип жатат. Бирок брифингде вице-премьер-министр Эркин Назарандиев казынага 321 миллион келип түшкөнүн жана анын ичине 173 миллиону сарпталгандыгын, ал эми калган бөлүгү Улуттук банктын эсебинде экенин билдирген. Бул жерде биз Кыргызстандын башкы экономист менен Каржы министрлигинин өкүлчүлүгүнүн билдирүүсүндөгү асман менен жердеги айырмасын байкасак болот. Балким алар Эркин Назарандиевке жаңы чыгымдар жөнүндө эскертүү берүүнү унутуп калышкандыр. Канткени менен бизди тынчсыздандырганы 5 жылдан кийин келген акчалардын 80% жөнөкөй элдин чөнтөгүнөн кайтарууга туура келет. Тизме менен кетсек, дүйнөлүк эл аралык валюталык фонду, Азия өнүктүрүү банкы, дүйнөлүк банк, инфраструктурдук инвестициялар Азия банкы, Ислам өнүктүрүү банкы, Европалык уюм жана Германиянын өнүктүрүү банкы KfW деген. Мына ушу жети финансылык мекемеден биз каражаттарды сүйлөшүп алган жатабыз. Каржы министрлиги Саламаттык сактоо министрлигине чет өлкөдөн келген донорлордон 44 миллион бөлүнгөн деп билдирди. Бирок бул акчалар эмнеге жумшалгандыгын Саламаттык сактоо министрлигинен тактообузду өтүндү. Чындыгында эле Саламаттык сактоо министрлигинин кымындайдагы бош убактысы жокпу же биздин жөнөткөн суроолор чочулаттыбы? Айтор алар суроолорубузга жооп берүүдөн баш тартышты. Мындан тышкары Саламаттык сактоо министрлигине коронавирус менен каршы күрөшүү үчүн атайын өзүнчө эсеп ачылган. Алардын акыркы берген маалыматы боюнча ал эсепке 140 миллиондон аша акча келип түшкөн. Эгерде бул акчалар чындыгында эле медицина кызматкерлерин колдоого жана медициналык каражаттарды алууга топтолсо, анда эмне себептен күн сайын вирусту жуктурган дарыгерлердин саны өсүп, каражаттар жетишсиз бойдон калууда? Өлкөгө байма-бай келип жаткан кум жардамдар баарыбир жетишпей жаткан учуру. Саламаттык сактоо министрлиги кеч болсо дагы атайын ачылган эсептен жана донорлордон түшкөн акчаларга медициналык коргонуучу каражаттарды жана транспорттарды сатып ала баштады. Бирок алардын сатып алган баасы соц тармактарда нааразы пикирлерди жаратып, ал тургай прокуратурага чагымдангандар дагы болду. 5 апреля этого года. Ушул жылдын 10 апрелинде Жапония тараптан бөлүнгөн 96 миң долларлык грантка 4 тез жардам унаасын алып келишкенин сайттарга жазып чыгышкан. Эми 96 миңди 4 машинанын баасына болсо канча болот? Өзүңүздөр эсептеп көрүңүздөр. Ал эми мен прокуратурага чагымданганда Саламаттыкты сактоо министрлиги дароо эле жыйын өткөрүп, унаалардын ичи кымбат баалуу медициналык жабдыктар менен камсыз кылынгандыктан кымбат бага сатып алынгандыгын айтып, актанып чыкты. Алар кимди алдап жатышат? Алар баягы эле жөнөкөй элди алдап жатышат да. Тез жардам унаалары сатып алынган газель сайтында алардын орточо баасы 20-30 миң доллардын тегерегинде экенин көрүүгө болот. Мейли ал унаалардын бааларын көз жашында калтыралы, жок дегенде сапатына көңүл буруп коюшса болмок экен. Унааларын сатып алынганына бир апта болбой жатып, жол ортосунда бузулуп калган видеолору интернет булактарына тарап күлкүгө калып жаткан учуру. Байке эмне бузулуп атабы бул? Я. Эмнеси бузулуп атат? Жапчаңы маста келген скорыйлар үчүн бузулуп беребе? 59 миң доллар эмес. Буга чөнтөкчүлөрдүн акчасы кошулуп 59 миң болду да. Ушинтип акча жешпей эле койбойбу? Газель мен айдагам начарыраак машина. Акчага алып жаткандан кийин карабайсыңарбы нар жак бери жагын? Бунун ортосунда спринтер алсаңар жакшы болмок. Газелдин тормозу аман эле болсун. Москвада 1 миллион 300 миңден башталат экен. 30 миң доллар элдин башы жок деп ойлойт бийлик. Ушул жерде дагы акча иштеп өлүп баратасыңарбы? Алган машинаңар силердин. Газель Соболь бул машина семент ташыт Москвада көкмөлөр. Путинден сурасаңар бекер эле жардам катары 30 бермек.
başına çeniştik.